Бисмиллахи. Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу биздин жалпы көрүүчүлөр, жалпы катталуучулар. Биз Эмил аканын атын тартабыз азыр. Эмил аканын жерде кашка алдыңыздарга чыккан аркаңкы туяктары ак туяк. Жумуру келген ушундай чоң кашкасы бар аттын маалыматы алдыңыздарда айтылат, достор. Маалыматты сурап баштайлы. Адаттагыдай эле, туугандар, сиздер атты жактырып, жөндүү баада жылкы издегендер Эмил аканын ушул атын дагы көрсөңүздөр болот. Анда баштадык. Эмил ака, дагы бир жолу ассалому алейкум. Алейкум салам. Ака, тынчсызбы? Тынч, тынч, рахмат. Бул кезектеги ат боюнча маалымат берсеңиз, ака. Бул Ат жашынан баштайлы, Замир. Жаштан айтып кете бериңичи, ака. Бунун жашы 3 асый, Замир. 3 асыйдагы ат. 3 асыйдагы ат. Аламаны, торпо кулагы, эч кулагы мына жооп. Жооп. Үйрү бар еще. Үйрү дагы бар. Бул чабылып алындыбы? Ооба. Чаап, улакта алдык, Замир. Улактын үстүнө алынды. Улактын үстүндө алынган. Атты сүзгөндө жөн эле дабдырата коет. Өзүнө бир аз келбей турат да. Сүзүлгөн атпы? Жаныбар, бул каяктын аты экен эле, ака? Жалал Абадтыкы, Замир. Жалал Абадтан келди. Каерде улакта чабылып сыналды, ака? Ошо өзүбүздө чабылды. Ушул жерде чабылды. Ошол жакта чабылганын көрүшкөн балдар. Улактын үстүнө алып коюпсуз, э? Аттын кандай дарманы, кандай экен дарман? Дарманы жакшы эле. Жакшыбы? Да, Жемге кичине тойгон бекен? Ушу саратанын жемин жеген эмеспи дейм да, Замир. Азыр жемин күчтүү берип атабыз. Быйыл күчтүүлөтүп, быйыл үйүрдө жүрүп келиптир бул. А онда чаба берсе болот экен. Чаба берсе болот. Э. Жемдеп, жемдеп чабабы? Жемдеп чапса болот. А, жакшы экен. Анан бул саратанын жемин жеш үчүн үйүргө койбош керек эле ондо. Үйүрдө жүргөн ат экен. Бою канча? Бою? Бою 1.58ге барат, Замир. 1.58 бою бар. 1.58 же 1.57. Кличкасы эмне, ака? Кличка. Дрон деп. Дрон. Алган- Дрон. Келип, Замир, буну чаап көрүп, улакта эсептесин. Улактын үстүнө акча санаса болот. Ооба. Анан барып чаап көрөм дебей эле койсун. Ден соолугуна жооп бересизби, Ден ака? соолугу сыртында, Замир. Жеп ичиши совсем сонун. Туяктарында оору жокпу? Жок, туяктар таптаза, баарын текшерип алдым. Ооба, шибер. Эч кандай баягындай жаман оорулар жок, а? Ондой жок. Таптаза. Чуркаганда күлүктүгү кандай, ака? Күлүктүгү сонун. Күлүктүгү жакшыбы? Топко кирип чыкканда эми өтө катты кирип чыгат. Катуу кирет. Мындай. Турган атты дабдыратат экен да. Сөгүктөрүн карасаң, жуун. Калың. Үстүн көрчү. Үстүн. Дрондун баасын канчага баалайсыз, ака? Баасы жөндүү эле болот, Замир. Канча деп коесуз? Баалашыңчы. Баалашайын. Сыр деп коеюн. Поворот кылчы, Дастан. Айтың, ака. Замир, 200дөн аз маз жол бар. 200дөн коюп бересиз. Коюп берем. А, түзүк, ака. Сиздин баягы бааңыз баардыгы 220 деп. Аны бара бара түшүп кетип атасыз го, ака? Жок, түшөйүн. Элдер кыйналып калбасын. Тур, ал жагын да ойлош керек, а? А. Мына, достор, дрон. Ылдый кое бер. Тарбиясы жакшы экен, а? Тарбиясы мощный. Тарбиясы, буроолору, чуркагандары. Өтө күлүккө кирбейт, ака? Ооба, ортодон сал. Ортодон сал жогору экен. Жогору. Бирок жеңил экен атчы. Жеңил. Э. Мына, такага жооштугу жоошпу? Жоош. Төрт жагын тең карматат. Ким алса эми рахматын айтат, Замир. Рахматын айтат, а? Пулу чөнтөгүндө эле Өзү менен кетет. кетет. Э. Муну Кудай деле кааласа. апарып чапса, бул деле ошо тумандай болуп токулатка салат. Жөн. Буюрса. Буюрса. Ооматын берсе, ака, а? Ооматын берсе. Анда эмесе, туугандар, номерлерге чалыңыздар. Экранга номер коюп койдум. Соодага береке болсун, ака. Рахмат, Замир.